Карагай көккө тирелген, калың жер токой арасы карайып, түтүн уюган, кан жүргөн уруш талаасы. Жамгырдай октор төгүлүп, замбирек кулак тундурат, мурункудай нур чачпай, муңайып карап күн турат. Бул булкунчу кайыңдын бутагы окко тонолгон, шылдыраган тунук суу кызарып, канга боёлгон. Ызы чуу ушул кыргында ышкырып ажал бийледи. Өмүрдү колдоо өкчөгөн өзүмдөн күчтүү ким? Айлана муңга майышып, алсырап турду бул күнү. Арааны жүрүп ажалдын адамдын башын мүлжүдү. Каяша эч ким айтпады. Токойду сазды аралап, токтолбой ажал чуркады. Азуусун айга бир кайрап, ааламдан минтип сурады. Алдыма келип баары бир жүгүнөт, асманга башты тийсе да, алсырап талдай бүгүлөт, аңтарат жерди амалам. Кары жашты калтырбай, кааласам, бир күн аламын. Бул сөздү ажал айтканда муңайды кара таш дагы, чытырман токой, агын суу чың этип үнүн катпады. Оозунан заар көбүгү оргуштап чыгып кайнады. Кайсыны жутсам экен деп, кайсалап ажал тандады. Алдынан намыс жолугуп, ажалга колун сермеди. Ээлигип анча кутурбай, эр болсоң, мени жең! Деди чагылган оту жангандай. Чамынды ажал, жинденди. Каарыма тайманбай каяша берген ким? Деди, сурданды. Намыс толкуду суусундай дуунун шарылдап, нускалуу сөзүн сүйлөдү. Кайраттуу элге бел болуп, кадимден бери келгенмин. Өмүргө шерик түбөлүк, өлбөстүн сүтүн эмгенмин. Эзелден келген нарк ушул, эр жигит көркү мен менен. Өлүмдөн качпай кармашса, өзүмдөн көркүм эр менен. Бул сөзүн намыс айтканда буулугуп ажал чамынды. Чаң менен кошуп ылайлап чачпасам канымды, көтөргөн ошол жигитиң, көрөмүн, мага жүгүнөр. Каарымды төгүп киргенде, калтырап жандан түңүлөт. Ажалдын кебин укканда арданып намыс көбүрдү. Арстандай чайнап коердо, артына ажал чегинди. Ачуусун тыйып, ар намыс ажалга минтип сүйлөдү. Мен менсинип, өтө мактанбай, мен менен кошо жүр! Деди. Айтканын угуп намыстын, айлана жеңиш күү чертти. Асмандан учуп, жер кесип, ар намыс ажал бир кетти.